Супер сулуу 2011 сынагынын финалына өткөн сулуулар арасында кызуу таймаш болчудай. Атайы жасалган сыйкырдуу таажыны кийүү үчүн башкы белек болгон кычыраган кыштын чилдесинде экзотикалык өлкөгө барып эс алып келүү үчүн, эң башкысы, супер сулуу деген наамга ээ болуш үчүн сулуулар кызуу даярдык көрүшүүдө. Эсиңизге сала кетсем, үстүбүздөгү жылда сулуулардын сынагы июнь айында башталып, 36 ай чырайдын арасынан финалга 14 сулуу тандалып чыккан. Ошол сулуулар 12, 13-декабрда спорт ордосунда болчу жылдын супер концертинде өз таланттарын да көрсөтүүгө үлгүрүшөт. Алар сахнада чыгыш бийин бийлешмекчи. Чыгыш бий сабагы кыздар үчүн эң жагымдуу болсо керек. Белгилүү болгондой, бул бий айымдардын келбетин суктанаарлык кылууга чоң таасир тийгизет. Сиз көргөндөй эле, кыздарга сабакты айым эмес, мырза өтүп жатат. Ал жалпыга белгилүү бийчи Бакыт Байсариев. Там, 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 та, там, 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 та, там, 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 та. Поворот, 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 а потом, вау! Бул жакта эми методика, чынын айтканда, өзү бий сабагында өтө турган методикадан тышкары башкача кылып өткөрүп атабыз. Анткени бул бийди коюу, постановка танца деп коет. Бул жөн эле сабактан тышкары болгон нерсе. Бул жакта хореографияны өтө деле кеңири айтпайбыз, жөнү баягы бийдин баштан аягына чейин коюп берген эле эң негизги себеп болгондуктан, бул жактан баягы кыска форматта эле бийди көргөзүп, үйрөтүп, колу дал туура келсин, кылган кыймыл аракети туура болсун деп эле баягы батыраак кылыштын милдети болуп атат да. Чынын айтканда, ушул бийди бул бери эле жагдайында бир ай, 1,5 ай үйрөнүш керек. А биз муну, чынын айтканда, бир ашып кетсе бир 10 күнгө жетпей эле бүтүрүп салып атабыз. Былтыр аябай уруш, талаш, тартыш болгон, анткени мен биринчи катарга турам, экинчи катарга турам деген эмелер болгон. Быйылкысын айттым: активдүү катышкандарга, жакшы бийлегендерге, сабакты кое бербей келгендерге мен биринчи катарда убадамды берем, ошол жака барып туруп бийлейсиңер. А калгандары, тилекке каршы, баягы каяка буйруган дегендей. Бийдин өзгөчөлүгү бул деген барабандын коштоосунда эле болот. Былтыркысында ырлардын коштоосунда болсо, азыр жалаң гана барабан болот да, накта араб бийинин чагылдыруусу болот. Дененин кыймыл аракети, өзгөчө бөлүктөр, баягы орусча айтканда тайник животанын баягы эң эле сонун жерлерин көргөзөт. Кызуу даярдык менен дайындалган өзгөчө чыгыш бийине, анан да башка көптөгөн жагымдуу сюрприздерге күбө болуу үчүн Супердин супер концертине келүүнү унутпаңыз, ардактуу көрөрман.